Assalamu алейкум, урматтуу Москвадан мени көрүп аткан мекендештерим, саламатсыздарбы? Ушул видеого лайк басып, группалар менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Ар жылы болуп аткан Маулид ан-Наби буйруса 2024-түн 9 январ күнү дагы белгиленди. Орто Азиядан элдин көзүнө көрүнүктүү чоң алымдарыбыз келмекчи буйруса. Толук маалыматты Сүйүн ажакебиз айтып берсин. Бүгүн биз Павлевский метросундагы Манас окуу борборундабыз туугандар. Бул жерде эже карындаш ага-инелерибиз көбү ушул жерден илим алышат. Ал боюнча дагы толугураак маалымат беребиз. Жүрүңүздөр. Кире бериңиз. Ассаламу алейкум, дама. Ва алейкум салам, рахматуллахи ва баракатух. Кандайсыз? Машалла. Иштериңиз жакшыбы? Келиңиздер. Кыйналбай чарчабай иштеп атасызбы? Алхамдулилlah, шүгүр, рахмат. Жакшы болуптур. Маулид ан-Наби башталып алдында турат экен. Аябай жакшы кылыптырсыз. Биздин мекендештер күтүп атты эле негизи. Орто Азиядан өтө чоң көзгө көрүнгөн устаздар чакырыптырсыз. Ошол боюнча билеттер боюнча толук эл журтка маалымат берелик анда. Бизди көптөгөн мекендештер көрүп атат азыр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулилlah. Аламдардын ээси болгон жараткан Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Дүйнө ахиретибиздин бактылуулугун көрсөтүп берип кеткен пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Аллах Таала ыраазы болгон болсун. Мына ушул чындыгын айтканда эң аябай керектүү болгон учурда келипсиздер. Бүгүнкү күндө болуп аткан Маулид ан-Наби тууралуу мусулман бир тууган мекендештерибизден ар кандай ойлору бар чындыгында. Ушул тууралуу мен кененирээк токтоло кетейин. Бул иш-чаранын өтүшүнүн максаты Москвада бөтөн эл бөтөн жерде христиан дүйнөсү деп коебуз. Россияда биздин кыргызстандык мекендештерибиз бир 700 миңден ашыгыраак мекендештерибиз эмгектенет. Москвада. Иш-чаранын максаты чындыгында адам баласынын жүрөгүндө рызкыны берген Алла арам менен адалды жана бактылуулук менен бактысыздыктын жолун көрсөтүп берген пайгамбарыбыздын мубарак сүннөтүн жеткизүү. Ата бабаларыбыздын каада салттуу динин жеткизүү. Президентибиздин жарлыгына ылайык руханият, маданият, каада салт, үрп-адатыбызды жайылтуу деген буйругуна ылайык бөтөн эл бөтөн жерде жүргөн мекендештерибизге ушул каада салттуу динибизди жеткизүү. Ар бир эркекте эгер ыйман жетишелик деңгээлде болсо, демек эже карындаштарыбыздын бактысы. Жана ошондой эле ар бир эже карындашыбызда ыйман жетиштүү болгон болсо, ар бир эркектин жашоосунда бактысы деп түшүнсөк болот. Бүгүн Москвада жүргөн бир канча мекендештерибизден түрлүү үй бүлөлүк маселелердин, көйгөйлүү маселелердин көбөйүп бараткандыгы, жана ошондой эле үй бүлөдөгү бала тарбиялоодогу көйгөйлүү маселелердин көбөйүп бараткандыгына байланыштуу мен мурунтан бери ушул дин чөйрөсүндө аалымдар менен, устаздар менен, муфтияттын Россияда өкүлү катарында мурун башыман өткөн практикадагы көргөн, тажрыйбада көргөн, эл менен аралашкан, иштешкен тажрыйбадан ушундай бир ой жыйынтыкка келип, жылына бир жолу аламдардын султаны болгон пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын урматына ар бир мусулман баласы жараткан Алланы сүймөйүнчө, жараткан Аллахтан коркмоюнча азабынан, жана ошондой эле дүйнө ахиреттин бактылуулугун көрсөтүп берип кеткен пайгамбарыбызга болгон сүйүүсү бир күчөмөйүнчө, жүрөгүнө мухаббат келмейинче бүгүн биз ойлонуп жаткан, койгон максат тилегибизге жете албайт экенбиз. Ошонун негизинде көзгө көрүнгөн Кыргызстан, Казакстан, Өзбекстан, Россиянын көзгө көрүнгөн белгилүү болгон аалымдарыбызды чакырып, ушул жердеги маданиятка дагы ылайык жана белгилүү акындарыбызды да чакырып, дастанчыларыбызды дагы чакырып, Аллахтын сөзү болгон Курандан, пайгамбарыбыздын хадисинен болгон мубарак сүннөт хадистеринен жана акындарыбыздан болгон эне тилдеги жеткизелик деңгээлде, ушундай бир түшүнөлүк деңгээлде жеткизе турган акындарыбыздан, дастанчыларыбыздан улуттук баалуулугубузду, диндин урматын, кадырын даңазалап, Москвадагы жүргөн мекендештерибизге жеткизүү максатта ушул иш-чараны өткөзүп жатабыз. Эми чындыгында биз көр тиригилик, турмуш, рызкы, бирок чындыгында рызкы Аллахтын колунда. Эгер биздин колубузда болгондо Москвада жүрбөй эле Кыргызстанда жашообузду турмузду алмак элек, бирок тилекке каршы биздин колубузда эмес экен. Өмүр өлүм Аллахтын колунда, бактылуулук, бактысыздык Алланын колунда. Максат ушул Алланын улуктугун, динибиздин баалуулугун, ата бабаларыбыздын кадырлап тутуп келген динин
жеткизүү мекендештерибизге. Ошого мына Кыргызстандан белгилүү устазыбыз Садыбакас Долов, жана ошондой эле Убайдулла Сарыбаев, Бактияр Шарапов, мына биздин элибизге эмгектери сиңип келаткан устаздарыбыз, Казакстандан Нурлан Имам устазыбыз, жана ошондой эле Өзбекстандан Абдул Хаким Дамылабыз келатат, чоң кары, жана ошондой эле Алжан карыбыз дагы, жана Россиядан Москва шаарынын муфтии Элдар Алиадинов, Руслан Курбанов, Ашык Сайт Коңурбаев белгилүү окумуштуулардын келип катышуусу күтүлүп жатат Кудайым буйруса. Бардыгы ушул сүйлөшүлгөн, бардыгы Кудайым буйруса убада берилген, 2024-жылы 9 январга белгиленген. Эми рызкыны Алланын колунда дебедикпи? Ушу бастырып аткан, кыймылдатып аткан, көрсөтүп аткан, аяктарыбызды бастырып аткан Аллага шүгүр кылып, бир күн, 1000 күн болбойт, бул ай сайын боло бере турган нерсе эмес, күнүнө боло бере турган нерсе эмес. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы Азирети муфтий менен алым уламаларыбыз менен кеңешип биргеликте мына ушул ишке не болду? Ыраазычылык алдык. Ыраазычылык алып, мына ушул мекендештерге иман сөзүн жеткизип, адеп, ахлак, улуттук баалуулук, намыстуулук, мындайча айтканда ушул бөтөн эл бөтөн жерде улутубузга да бир шек келтирбей турган, кадыр баркын түшүрбөй турган, кары аксакалдарыбызды урматтай турган, кичүүлөрдү узаттай турган болуп калса деген максатта болуп жаткан иш-чара. Мына ушул Манас диний окуу борбору жамааттын атынан жана ушул окуу борбордо окуп жаткан окуучуларыбыздын атынан бардык мекендештерибизге жакшы кабылоо, ийгилик. Ушул 2000 сомду мына азыр бизге чоң бир сыноо келатат. Чоң майрам деп канчалаган акчаларды жок кылып алабыз. Канчалаган акчаларды эсеби жок, бир туулган күн деп деле жок кылып алат экенбиз. 1-2 миң сомду көп көрбөстөн ушул пайгамбарыбызга болгон урмат, ушул үйлөнүп никеленген алган жарыбызды деле пайгамбарыбыздын мубарак сүннөтү менен бир баш кошуп адал болуп жашайт экенбиз. Пайгамбардын сүннөтү менен о дүйнөгө узайт экенбиз, жаназа намазы менен мисалы да. Ошого жүрөгүбүзгө имандын уясы уяласы үчүн руханий азык алып, жан дүйнөбүздү байытып, ошол Россиянын эң көзгө көрүнгөн ошол белеттин баасына ылайык. Ар ким ар кандай айтат экен, ошол алыс, жакын, орто болуп бөлүнөт экен. Анын бир арендасы да өтө чоң кымбат. Аны бул Москвада жүргөндөр ар бирибиз баскан кадамыбыз, убактыбыз, акчаны билебиз. Ошонун кандай экенин баарыбыз билебиз. Ал эми орус жергесинде ушундай чоң көзгө көрүнгөн Россиянын белгилүү адамдары ошол жерде болуп жаткандыгы биз үчүн бул сыймык түшүнгөн адамга. Ошол жерде биздин Аллахтын сөзү Кур'ан окулат. Ошол жерде биздин Кыргызстан мамлекетибиздин гимни ырдалат. Мына ошол жерде бардык аттуу баштуу алымдар келип, мына көрүп жүрөсүздөр, буга чейинки көрүп жүргөндөр күбө. Канчага барган бир тууган мекендештерибиздин ыраазы болуп кайткандыгын көрүп, биз ошол кубандырат. Үй бүлөлөрдүн бекемделишине, ушул урушуп аттым эле, ажырашайын деп аттым эле, ушул мавлидке бар устаздардын сөзүн угуп, кайра тобома кайттым. Үй бүлө кымбат экен чындыгында, бала кымбат экен, ата-эне болуп туудургандан кийин баланы тирүүлөө жетим калтырбашым керек экенмин. Бир тууган менен мамилени үзсө бейиш важип болбойт экен деген сөздөрдү угуп ойлондум деген мекендештерибиз канчасы мына бизге жүзмө-жүз алдыбызга келип, канча кеңешип, ыраазычылыктарын билдирип кеткен мекендештерибиз толтура чындыгында. Ошого мына мен сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Иса айне мына ушул Мос кабар, атайын ушудан кабар алып элге жеткизейин деп келгениңиздерге Аллах Таала ыраазы болгон болсун. Жекеме жеке боло турган болсо жарыяларда билеттер тууралуу жана этегинен номерлер коюлган. Жеке суроолор болсо деле мен 24 саат бою ушул күндүзү, кечке, эртең менен кечке чейин иш аяктагычакты жооп беребиз. Кудайым буйрса келип пайда алып кетиңиздер. Анан ажеке окуу боюнча негизи ошол окууга кызыккандар аябай көп экен да, эже карындаштар арасында, жаш чоң агаларыбыз арасында, жаштар арасында ошол окуу боюнча дагы кыскача маалымат бере кетсеңиз. Алла разы болгон болсун. Мен сөзүн башында айтайын деп азыр эмес дегенде айтайын. Раматылык, Аллах Таала бейишин берсин, кабырын нурдуу кылсын. Мен ошо Сибирде 16 жылдан бери мээнеттенип, эмгектенип келгенбиз. Раматылык Чубак ажы досубуздун бир ооз сөзү менен Москвага келип калганмын. Москвада мекендештерибиз көп экен аябай, оңолгону дагы бар экен. Жоголуп бараткандыгы, бузулуп бараткандыгы көп экен досум. Ушул жакка келип мээнет кылыңыз деп бир ооз сөзүн жерге таштабай келгенбиз. Чындыгында Москва мен үчүн кызыгы жок болгон эле, себеби бул жакта убакыттын тез өткөндүгү, анан жакын адамдарың менен деле бир баарлашып жолуга албагандыгың, бир убакыттын бир берекесинин жоктугу байкадым.
Сибирде андай эмес эле, ал жакта убакыт кенен, ал жакта бир тууган мекендештери менен аябай кенен кесири жолугуп сүйлөшүп бардыкка үлгүрөт элек. Манас диний окуу борборунун ачылышынын максаты ошол ата бабаларыбыздын тутуп келген Ханафи мазхаб, Матуриди акыйданы карманыш максатта мекендештерибизге ошо туура жолго, башка бир течение, секталарга же башка жолго бурулуп кетпестиги үчүн салымыбызды кошолук деп мээнет кылып келатабыз. Бул жерде диплом алган, 6-7 жыл окуп келген, медресени аяктаган устаздарларыбыз сабак берет. Эркектер үчүн ошол жумасына 3 жолу, аялдар үчүн, кыз келиндер үчүн жумасына 2 жолу сабак болот. Алар бири-бирин көрүшпөйт экен анда. Алар бири-бирин көрбөйт. Алар бири-бирин көрбөйт. Себеби суббота келгендер базар күндү көрбөйт, базар күнү келгендер суббота күнү көрбөйт. Биз эми Кудайым буйрса жакын арадан баштап чыга баштайбыз. Кече жакында учурдан пайдаланайын, пендесин кылган жакшылыгына шүгүр кыла албаган, Алланын берген жакшылыгына шүгүр кыла албайт дейт. Артвин курулуш компаниясы атайын биздин кабарыбызды көрүп, угуп, алыстан байкап жүрүшкөн экен. Өткөндө Бишкекке барсак чакырып, атайын ошо видеокамера, фотоаппарат, диктофон, микрофон, бүт набор кылып алып беришти. Мен ушул көрүп калган болсо ыраазычылык билдиремин. Артвин курулуш компаниясынын жигиттерине жалаң намаз окуган, ушу Кыргызстандын келечегине күйүп пышкан патриот жигиттер экен. Аллах таала ыраазы болгон болсун. Мына ошодон Кудайым буйрса тарта турган адам таап калсак, тартылып Манас диний окуу борборунан сабактарды чыгарып турабыз Кудайым буйрса. Аябай жакшы экен. Анан окугандарга сертификаттар берилет дейм бул жакта. Ооба, буга чейин биздин ушул операторубуз, тарта турган адамдарыбыз ушундай бир аппарат болбогон себептен көрүнбөй, билинбей жүрөт. Мен ушул 2-3 жылдан бери 3-чү жылга кетип атат ошо окуу жайыбыздын ачылганына. Кудайым буйрса 50ге жакын кыз келинибиз сертификат алды. 20га жакын эркектер, балдар сертификат алышты. Ошол Курандан бир пара Куран жаттап, дуа жаттап, себеби ар бир эркек бул ата үй бүлөсүнө, балдарына, аялына продукту акча менен эле камсыз кылбастан ыйман сөзүн да камсыз, тарбиялыкты дагы камсыздай турган бул чоң жоопкерчиликтүү милдет. Ошон үчүн ар бир эркек эгер ушул ыйман чөйрөсүндө тургузуп алган болсо үйүнө, ал үйдө бактылуулук гана болот. Ошондой эле энелерибиз, эжелерибиз дагы эне, ар бир кыз бала бул эне. Ошол кыз бала эгерде эненин кучагы медресе деп бекеринен айтылган эмес, ошол эже карындаштарыбыз Куранды үйрөнүп алса, дуаны үйрөнүп алса, хадистерди үйрөнүп алган болсо, мекенди сүйүү эмне экенин кадыр баркын билет эле. Себеби пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам өзү хуббул вата минал иман, мекенди сүйүү бул имандан деди. Ар бирибиз мекенди сүйүп, ата бабаларды тутуп келген динин сүйүп, жашообузга, жүрөгүбүзгө, мекенибизге сүйүүнү орнотсок, ушул максат. Аллах разы болгон болсун. Ишиңизге ийгилик. Ошону жазда өткөргөнүңүздө дагы, ошол биздин үйдө дагы, үйдөгүлөр дагы барып аябай чоң таасир алып келди да. Өзгөрүүлөр болду бизде дагы. Жакшы болду. Көптөгөн мекендештерге ушул дин жагынан жылда болсо да, жылда бир болсо да жеткирип жакшы ишти кылып атасыз. Ишиңизге ийгилик. Ар дайым элдин кызматында, элдин матасынан жүрө бериңиз. Амин. Төмөндөгү номерларга кайрылып билеттер боюнча жасаңыздар болот. Жигиттер өздөрү жеткирип беришет, ошондой. Жеткирип беришет. Бир билет алса же 2 билет алса. Жеткирип берип атышат балдарыбыз. 2ден 3төн алгандарга жеткирип берип атышат. Азыр кандай варианттагы билеттер калды ошондо? Жанагы VIP-деги же аркадагылары? Жылда өтүп атканына байланыштуу азыр бара-бара буга болгон түшүнүк да өсүп баратат экен. Себеби алдын ала реклама, биринчи рекламабыз чыккандай эле, коомдун төрагалары, анан кийин такси парк иштеткендер ушул 200-300 уштуктан алып кетишкен. Азыр эми азыраак калды. Кудайым буйрса ушул бизде өзү бир нерсе бар экен, ушундай адат. Али кыргыз азына көмбөй көбүнө көнөт деп жакындаганда алам дей бербей, ушу бир чыгынсак, себеби мен көрүп жүрөбүз, бир маданиятыбызды эле өстүрсөк жакшы болот демекчимин. Бир орустун концерти 50-60-100 миңге чейин турат экен. Алар акчасына желейт итпей ушуну барып көрүп эс алдым деп келет экен. Биздики болгону мына быйыл 5 миңдик дечи эле жылда. 5 миңдиктерди 4 миңдик кылдык, бирок 4 миңдик калбай калды. Азыраак эле кылдык элек. 4 миңдиктерди 3,5 кылдык. 3,5-диктерди 2800 кылдык. Кече жакында бирөө 2800 алышты эле. Биз ушуну мурун 3,5ден алып отурду элек, бул VIP места деп атпайбы? Алар билет экен алып жүргөндөр. Ошого арзан билеттер да аз калды. 800-лүк, 1200-лүк, 1600-лүк, 1800-лүктөр калды деп атышат. Ошо балдар кызматта. Ошо телефондорго кайрылыңыздар. Буга өкүнбөйсүздөр. Себеби буга толук менмин деген ученый устаздар,
Жок дегенде илим ала албасаң илим берүүчүнүн сухбатында бол деп пайгамбарыбыз бекеринен айткан эмес. Келген аалымдардын сухбатында отуруп, жан дүйнөңүздү байытып, ыйманыңызды байытып, руханий азык алып кетиңиздер, урматтуу мекендештер. Бул өтө кымбат. Ким буну кадырласа, аны Аллахым кадырлайт, Кудайым буйрса. Себеби эмнеге? Бул пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын атына болуп аткан иш-чара. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бул эми баягы лотерея алып деле мындай утпай калган адамдар көп да, мисалычы. Ал жерге барсаңыздар эми китеп жазган адамдар келет да, мындай айткандачы. Китеп жазган адамдар келет. Барып бир ушул устаздардын сабагында отуруп, бир ыйманыңыздарды толуктап, бир жырга эс алып келиңиздер, мекендештер. Кеч иштеп жүрбөйчү. Көрүшкөнчө группалар менен бөлүшүп, жакшы кабыл тилек жасап кетиңиздер. Рахмат.